Эркек болчу, бошак сөз сүйлөбөгөн, жамандыкка адамдарды үндөбөгөн, арзыбаган нерселерге капа болбой, эркек болчу, кыз текедей жүдөбөгөн. Эркек болчу, намысты бийик койгон, ата салтын сактаган бийик бойдон, жакшылыкты таратып бүт ааламга, жамандыкты жакшылык менен жойгон. Эркек болчу, жүрөгүндө жалыны бар, жүрөгүндө баатырлардын тамыры бар. Караңгылык каптаса эгер мекениңди, жарык кылчу жүрөгүндө жарыгы бар. Эркек болчу, майдаланып эзилбеген, чечкиндүү болуп алсыздыгы сезилбеген, убадаңа бекем туруп, антты сактап, эркек болчу, эч бир артка чегинбеген. Эркек болчу, жалкоолукту жеңе билген, муктаждарга жардамын бере билген, сүйлөй бербей, тилим бар деп ар нерсени, сөздөрдүн пайдалуусун тере билген. Эркек болчу, коркуп үркүп калтырабай, көрүнгөнгө башты ийип жалдырабай, мончок сөөккө тагынып бүт денеңе, эркек болчу, аялдардай жалтырабай. Эркек болчу, мекен үчүн кызмат кылган, керек болсо мекен үчүн жанын кыйган, өз элиңе душман болбой акча үчүн, эркек болчу, душмандын баарын тыйган. Эркек болчу, кудайдан корко турган, убагында намазын окуй турган, пайгамбарга татыктуу үммөт болуп, көкүрөктө ыйманын бекем туткан.